султан раев матек Ангеме ал бетіне қачан жармашты таптакыр Қан кантип қачан қай себептен экени да есінде жоқ анын бетинен айрып алгыстай ширидей жармашқаны аз келгенсип бетине эриген коргошундай окшоштугун кантесиң Алғачаға бет қаптайлы эле туйлар эле жүзүнө чаттап койгондой кийинки кездерде таптакыр эле чечилбей қалды. кээде чечип кээде сыйрып салганы гана болбосо эми минтип бул маскага бет тамырлары дагы биригип эти менен эт болуп жүзү менен жүз болып, кудум эле энеден туума бетке айланды бу дүйнөгө келіп ак тааныгандан бери бирге жаралган жүзү ошо бул масканын алдында калып таптакыр эле өзүнүн өңүн да түсүн да жоготту айтайын дегени кылайын дегени өкүнгөнү күлгөнү бу масканын жүзүнө чыкты мээси бирде ойлосо жүзү бирде ойлойт түнөргөн баягы жүзүнүн бир изи калса не өзүн таптақырлы бір бир сезіп қалды. калды бу кишинин мээси башкарбай тамырлап жайылган ушу маска башкарып калды масканын бир жакшы жери уялса кызарбайт ар бир адамга ар башка кулпуруп жүз жаңыртып турат тилинин учуна чыккан сөзү да эң оболу масканын ырайына жарашып а сөздү да тилден мурда бу бұ жүзү айтып ийет кызыгы бул маска бетине өсүп чыккандан бери эң оболу бетинин кызылы жоголду уялганды ийменгенди айбукканды унутту несин айтасың көшөкөрлөнгөндү жасакирленгенди кылыктанганды жасаса ушу бет жасасын да Әлеме қалп айтып қалп айтып дегенде қандай. Бұл маскаға қалп деген түшүнүк тақыр еле туура келбейт айткандын бар эле кызылдай чындык өзүн садаға чаап жібере тұрған болса барбы ажарына чыгат тем элеби аалам гүлстан булбулдун тили кеч. тим эле бар алдына келіп жүзү ачылат өңүнө чыгат кээде эски сүрөттөрдөн өзінің баяғы жүзүн көрүп күлөт күлгөнү албай ошо жөздү кантип алып жүрдү экен буудай ыраң күнгө тутуккан анча мынча бетине из салган бырыштары көз алдындагы билинер билинбес шишиктери жансыз көз карашы жыт аттууну дароо эле туюп бырышкан мурду да жытты ушу беткап аркылуу сезип калды абу дегендин бирин калтырбай угуп шыб эле илип алган кулагы да эми уккан кептин баарын эле жапырыла бербей тандап угуп калды укчу кепти угат ұқпай тұрғанына быш деп итіне теңебейт Мұның көзі да құлағы да мұрды да бары бетіндегі маскаға қан құйғандай жуурулушуп кетті. ал ең оболу өзінің бетіндегі бұл сұйры алғыс жаңы жүзүн маска деп жүрсі, ақырқы күндері антыу айтқанды өзі да жақтырбай қалды. Бұл матекбет жүзүнө құп эле жарашып калды дуулдаган асында арасында барбы төбөсүнөн булоо чыгат элдин узакка созулган кол чабуулары ага демине дем кошуп сөзүнө сөз канатына канат қайда болбосын ооз толтура мактана сүйлөсө бу маскада да өңүнө чыгып кулпуруп кишинин ажарын ачып салат тили да баягы микрофон деген немени көрсө тимэле жалап болып, болуп жалаңдап сайрагысын гана келтирет колдору өйдө сирпилип баш бармагы көксайып куюлушкан сөздөр биринин артынан бири чубап тим эле жиреп келген селдей каптайт эми эмненин ем убалы жок десе бул сөздүн убалы жок тура көрсө сөздүн чыдамкайлыгына эчтеке жетпейт ак ит да болот кара ит да болот тил күрмөөлсө эле жарыктык сөз да чыга берет чыга берет бунун өнөрү тил учунда тили менен орогкоруп кимди болбосун жыландай арбап алат маска да денесине дене болуп жаңгактын кабыгындай жармашты бир чети бу киши баягы жүзүнөн айрылганына шүгүр кылып кантип ушу кезге уялбай ошо жүздү алып жүргөнүнө кээде арданып кетет а жүзү да бир жайдары эле маңыроо чалыш же күлгөндү же кабаг кашты сезбейт же де куру дегенде жасакерленип де бет учунан тымызын өзгөрүп турганды билбейт эмнесин айтасың кудай урган бир тоң бет эле да эми мобу жүзүнүн сөөлү качып купкуу -кө тартканы менен жарыктык бет канча түскө ал эки саатта айланып бир кулпуруп ийет дейсиң кызыл дегенден бу бетте кыпын жок эми өзүнөн өйдө мартабалуу адамдарды көрсө кулпурганды ошондо көр ажарына чыгып жүзү тамылжып көзү ылдый тартылып айткан сөздү азыр эле ойлонбостон куп жарайт деп аткарып ийгиси келет заманың бөрү болсо бөрү бол деп кай акылдуу айтты эле мунун тегерегиндегилер да маска кийип баягы энеден туума жүздөрүн пулдап жибердиби бетинен бі, ширидей сыйрып салдыбы айтор баарынын адамдыгы кайдагы ә, адамдык жөнүндө былжырап ийдик чынығы жүздөрү ушу масканын алдында қалды. кимдин ким экенин билүү да кыйын кимдин кимдигин ажыратуу да кыйын чындап эле маска заман келген бейм ургаачысу да ушу эркеги да ушу күндөрдүн бир күндөрүндө баягы маскасы бир чекесинен сөгүлгөн бөздөй ыдырай баштады Жыртылған жерінен ириң кетип баягы кулпурган жүз бариктей бырыша баштады анысы ал болсын, муну менен тегерегиндегилер да чер жазыша сүйлөбөй тили кыскарып элден четке чыгып қалды. бир жақшын эле салават күтіп, сөзгө сөлпүк кепке чоркок болбой эле уят сыйытты жыйыштырып айтканын айткан дегенин деген деп жүрсө бир четинен жүзү сөгүлө баштады эч кимден акыл сурай албайт мындайда кеп қошор адам да жок күн санап иреңи суз төрдөн түшпөй келген бу кайран четке да көчүк баса албай калды от көзүндө жалын колу менен айды башы менен күндү немелер келіп, буга окшогон эт менен челдин ортасындағыларды сүрүп салды ээсинен айрылган жолбун иттей жалгыз каңгып калды анын кебин уккан жан жок баары эле бу жанар оттой атылгандардын оозун карап калды булардын бет кабы бир башкадай туюлду ага тилдери киндигине дейре түшөт асманга түкүргөнү дагы жерге түшпөйт бу киши чоң ордодон четке ыргытылып калды күндөй айланчыктаган кожосу да бу шудуң ортосунда калып сары чырмооктой чырмалышкан бу адамдардын күнү дуулдап турду баш отун сайып койду гезиттен түшпөйт теледен кереле кечке сайраганы сайраган эл да мойнун буларга карап таптакыр эле буруп алды эмне кыларын билбей ышпалдас чыккан бу киши тойдум байдын кызынан дедиби же бу саясат деген неме бир күн болбосо бир күн аңга түртүп коерун эми түшүндүбү мээси чачырайт кантсин анан бу чоң ордодо бетин мумуя менен сыйпаса да түбөлүк калбай турганын эми туюк сезди окшойт бети да эчтекени сезбей калды күзгүнүн алдына келіп, тырнактары менен бетин сыйрып алгысы келет кашайып маска бетинен чыкпайт ал мунун жүзүнө тамыр жайып таптакыр эле дене бойына, өне бойына сиңип кеткен эле Қайран өзүнүн жүзі, бу масканын алдында ал барбы же жокпу а деле буга күмөн о эбаккы жүзүн сүрөттө карайт өзүнө жакпаса да карайт карайт да ага түгк эле кайра келбей кетет а жүзү бир кудайдын момуну эле каяктан да бу чоң орда деген немеге башын байлап алды маскасынын да бетинен сыйрылып түшкүсү жок баш териге баш тери каптап койгондой жармашайын дейт эптеп бу кара селдей каптагандарга кошулуп кетейин дейт кошула албайт азуусун көрсөткөн маскачандар колдон кармап сыртка чыгарып коет кашайып баягы кожосуна да жакындай албай калды ал бул жоон топтун туткунунда калгансып теледен жылт эте чыга калганы болбосо қол жеткис жерге кетип қалғандай туюлат анын маскасы бир адеми андай эч бир жанда жоқ. ал бетін сыйрып алса эле мобу кара таандай эл аны тақтан түшүрүп ийчүдөй туюлат бу эптеп эле кожосуна жетип алса сага баш отым менен кул болойын дегенден дағы ары тартпайт Ақыры чыдамы кетти мынтип жашоого болбой калды Бетіндегі бұл матекті докторға барып алдырып салмақ болды. Пластикалық операция жасатып баяғы енеден тума жүзүн қайра қайырмаққа аракет жасайын деді. Докторға барды Қашайған бұл доктур да анын шабайын түшірді. Түшіргені анын жүзі аға пластикалық жол бетіне чапталған чапталган а жүз аға өзінен өзі өсіп шыққан. Үшіп мындай табиғы жол менен кептелип калган жүздү булар таптакыр сыйрып албасын укканда көңүлү журт көчкөндөй болду бу күнү үйүнө суз кайтты түнкүсүн уйку жок башаламан ойлор чымчыктай башында баткактайт чыкылдаган сааттын гана үнү мээсин чукуп алғандай туюлат эмне кылса элден четке сүрүлдү сүйлөшөр бир адамы жок чоң орда түшүнө да кирбей Қатыны да уктаса тескери қарап уктап андан бетін үйіліп қалды. өз ургаачысына да жақпай қалды. жини келген бұл қайран аялын басып алып алдағы маскаңды чеш деп бетінен күчменен чойғылап чойгулап Қатыны да бетіндегі маскасын бұ елден сүріліп қалған бери бері өзгөрттү керели кеч телефондон қолы бошобойт кимдир бирөөлөр менен жолугуштун мезгилин болжойт ал да бу маскасы сөгүлүп бараткан күйөөсүнө ичим тап андан бет буруп бараткандай башка сынып калды эми кантмек курган дүйнөсү тарып таз кейпи жадатты мунун баары жанына батып чыкты көкөйүнө көк таштай тийди неси болсо да кайра доктур тарапка бет алып бу жүзүндөгү немени канжалата сыйрып салганга да кайыл болуп баратты доктурга барды да кыргыйдай эле бир тийди қысқа ачу үстінен айтты момуну сыйрып салғын, — деді титіреп. «Мұның мунуң сыйрылбайт деді доктор ааламды топон суу тап келатса да жазбаған түріменен қабел тең кабелтең Емне эмне қылыш керек анда деп ачуу үстінен түтөп бір «Бір ылажысы барбы бі? деді ал көзінен чарчымын чымын уча деп доктор оор үшкірді да баягы кебете кепсиринен жазбай ақырын гана үшкүрдү бар ажысы, элдин бары маскага жетпей жүрсө сізден сыйрып сал дегениңиз эмне деди доктор деги мындан арқы жашооңузду маскасыз кантип элестетесиз Қысқа ғана кеп қайырған бу доктурдун чучугуна анын сөзү жете түштүбү ичиндегисин жашырбай сыртка чыгарды бул жашоо маска жашоо экенин билбейсизби бі деди доктур анын бу кебинде дагы бир жолу жакшыраак ойлонуп көрүңүз деген ишарат бар эле ал да сустая түштү көңүлү басыңкы кабагы бүркөө ыргылжың тартып доктурдун кеби менен болуп кайра артка тартмакка кылчайып көрдү бирок бу жашоодогу жалгыз маскасы бетинен ыдырап баратканы аны кыжаалатка салып турду эки ойдун ортосунда кажылды баарына тобокел дедиби маска кийген чөйлөрдүн арасында ал жашоо жоктугун сездиби сыйрып сал дегенчелик өктөм сүйлөдү анда деди доктор кандай кагазды сунуп мобу жерге эч кандай доом жок жүз кабымды алдырып салууга макулмун деп кол коюңуз деди мунун баары анын жанына батып кеттиби шыр эле кол коюп чиймелей салды анда даярсызбы деди доктор ал даярмын деген дегенчелик баш ийкеди анда могу кабинетке кириңиз деди доктор сыпаа гана эшикти жаңсай көрсөтүп ырас эле могу тил катыңызды алып алыңыз деп алақандай қағазды колуна карматты эң оболу энеден кантип туулсаңыз ошондой чечиниңиз деді доктор ал доктор көрсөткөн бөлмөгө кирди кийимдерин чечип дырдай жылаңач турду адасын ортосун гана эки алаканы менен жаппаганы болбосо ал кудум эле дүйнөгө келсе ошондой турду эки жака қашқақты. какты бөлмөнүн ортосунда баталга ары жағында чоң айып ал буга түшүнгөн жок ушинтип көргөн көзүнө ишене бербей қалтырақ басып турганда бөлмөнүн экинчи тарабындагы эшик ачылып эң кезердей жоон бетіне бетине кара жасоолдой болгон түрү шумдук кирип келди ал аны көрдү да буттары калтырак баскандай бир башка Суға ийди сууга түшкөн коендой үрпөйүп көзү чанагынан чыгып кетти ушу башыңа күч келсе башмандык болып тұры. кана тил катың деди эңгезердей үнү жоон неме мына деди ал «Ичке басыңкы үн менен ал тил катты да бурчта турган айбалтаны алды Қана, мауыл баталғаға башыңды қой, деді. деді. тап таптакыр қашқан деме, жандал бас қалтырақ басқан үмменен мен Чанағынан барсайып шығып шығып баратқан жалтаңдай қарады. менин мауы жүзімді да сыйрып алышыңыз керек деген сөзгі араң батынды жүзүңдүбү деді эңгезер қопол бурк этти бо жүзүң сыйрылбайт аны башың менен керек dedi. En gezer ayı bizim baş marabağı menem sıla. Sen özü kimsin? dedi. Surolu kabak kakkan en gezer. Men be? Men be? Men degen sayasatçımın. Sayasatçımın? Dediydi. Bir aytkan sözünü ne kaytıp? Sayasatçımın. Anda sen hem ne bilmeysin be? Sayasatçının cüdü başı menem çok alın arık... Dedi en gezer. Bu cüz emez. «Бұл маска матекпет ә, саясаттын матекпети антпесе қайсы саясат деп, башқа чапқандай бейді ал. саясаттын матекпети антпесе қайсы саясат деп башқа чапқандай эчкирип ийди ал жоон билек эңгедер шадылу манжалар менен анын мойнун қыса қармады да күч менен баталғаға иіп ийип чөгөлөттү буттары титиреп денесинин қаны жоқ. сөлү качып тырп этпей баталгага башын урду жоон билек айбалтаны керіле туруп өйдө көтөрүп чабайын дегенде ал кичине кыйшык ачылып турган эшиктен оқтой атырылып чыкты бу карабашылыу узун далис менен көчөгө энеден туума кантип атып чыкканын да сезбей калды элдин баары аны карайт көчөдөгү жолбун иттердин артынан абалап кууп алган эки колу аласында уяттуу жерін жаап баратты көчө толо эл күлгін андан көп сөккені мындан көп көчө толу ұзы чу. иттер артынан қалбай, мына мына балтыр жоонсандан тиштеп алайын дейт ал күчінің барынша барынча қырап қач баратты ушу тушта мұның алдынан чақа көтірген аял чыға қалып, мұздақ сууну жүзіне чачып ийди Бұларда уяты ит жеген матек беттер деп чақадағы муздак сууну ага карай чачып ийди башын жебей оңорбу көзү панардай ачылды калың төшөктө жатқан бу киши ордунан ыргып турду көзү чырактай жанды Бешенесінде чымыраган майда тер тигиндей тушта аялы идиш аякты калдыратып жууп жатат түшүнөн ыргып чочуп тұрған күйөөсүн көрө қалып, кепке адатынча жалмаңдап ийди ээ кайран демократ түшүңдө дагы бийликти алдыңбы деді аялы териси тырчыйып Тігіне радиода дағы қақшанып сөйлеп атасың бұл жираған кебин ұғып алсын деп су суу сенің ұйқыдан уйкудан ойгонушуң азапта деді аялы ал радиодон оозунан шилекей чууруп сүйлөп жатыптыр біз демократтар демократиялық қоғамды түзөбүз элдик бийликти орнотобуз элдин жашоосун жакшыртабыз деп сүйлөп жаткан радиодогу өз үнүн шак эле тааныды ордунан оор козголуп күзгү алдына келди өзүн баштан аяк бир карады колу менен жүзүн укалап бетин бармагы менен чоюп көрдү да, ордунда жайган бети да ал дагы матик бетиңди бүгүн көрүп тургансып деп аялы зекий сүйлөдү и күзгүнүн алдынан чыкпай калдың да деп бурк этти баягы баягы байкожонун таягысың да анын үні радиодон угулуп жатты Біз демократтар демократиялык коомду түзөбүз элдик бийликти орнотобуз